Саламатсыздарбы, кыргыз элим! Бүгүн биз Кочкор Ата шаарчасындагы Абдрайым ажыда турабыз. Турганыбыздын себеби, бир аз болсо да мечитке өз салымыбызды кошуп коелу деп, аз да болсо көптөй көрүп, 7000 сом өлчөмүндө жардам акысын алып койсоңуздар. Келген жардамдарыбыз атабыздын атына коюлган экен мечит. Аба, мынабу ушу газдын акчасы, ушуну бир айлык услуга акчасын, ушуну алып койсоңуз. Сөз кезеги өзүңүздө. Эми балдарым, мен Алланын үйү экен. Катуураак сүйлөңүз. Алланын үйү экен. Эми кийин жерге келип салам айтып, ниет кылып келген болсо, Алла Таала даргайында кабыл кылсын, окуган намаздарың кабыл болсун. Ушу бизге берип аткан ихсандарын Алла Таала өздөрүнө кабыл кылсын. Бул ихсан кылыштарды, ихсандарын Алла Таала элибиз, журтубузда биз кылабызда тынччылык, аманчылык болсун. Дайыма элибиз, журт менен тынч болсо, сак саламат жүрүп, сак саламат ушу беш бак намазды окуп, сак саламат. Ушу келген ихсандарга миң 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 жолу кайтарып өзүңөргө. Алла.